Саламатсызбы, Төрөбекова Миргүл Курманбековна. Мен БКМК 0218 тайпасынын студенти Өмүрбек кызы Акселек. Тема: эссе жазуунун өзгөчөлүгү. Эссе сөзү француз тилинен алынган жана ал бизче которгондо аракет, киришүү, тажрыйба деген түшүнүктү билдирет. Андай болсо, бул жанрда жазуу иши алгач ирет жазган ар бир адамдын өзү киришип жаткан же баштап жаткан иши, алдыдагы турмуштук же кесиптик пландары, максаттары тууралуу билдирүү, алгачкы аракеттери, жеке тажрыйбасы тууралуу баяндоо, аны жазуу жүзүндө бере алуу, практикалык сунуштарын айтуу иретинде башталган сыяктуу. Чындыгында эссе жанры чыгармачылыктын бардык эле жанры сыяктуу адамдын ички толгонуусун чагылдырган эркин жазылуучу чыгарманын бир түрү. Аны ар бир адам баяндап береби, сүрөттөп жазабы, ой толгоо түрүндө жазабы, сюжет түзөбү же түзбөйбү, демек, баары адамдын чыгармачыл эркин тандоосу аркылуу ишке ашмакчы.